Бири-бирин аябай жакшы нышан, мынакей кабатча жолдорго. Урматтуу Кудайберди Капарович, сиздин эмгегиңиз. Биз Ош мэрия тарабынан сиздерге кандай гана жардамдар болсо, биз даярбыз, анткени биздин ошол сиздер менен бирдикте жасаган ишибиз болуп эсептелет. Анткени эгер ушуну, урматтуу Кудайберди Капарович, сиз жасабаганыңызда, биз жасашка туура келет болчу да. Ошон үчүн мынакей татынакай кылып садикти алып ачып койдуңуз. Бул Оштун эли үчүн, Ордолук Ош үчүн өтө мындай жакшынакай көрүнүш болуп эсептелет. Анда жаңы окуучулар кут болсун. Иә. Эмеректер дагы качественный экен. Кулду баардыгын кичинесинен тарбиялаганга мындай жабырынып, эгерде кул таанып калса, эжекеси ачып коет мындагы. Баардыгына ыңгайлашылган, кичинекей группаларда, раковиналар кичинекей баардыгы. Булар взрослый тайп, а? Бул старшая группа. А, старший группа. Мектепке бир кадам калган. Ай. Кыргыз тили орус тилинен башкача өзгөчөлүгү, бизде түрк тилине, араб тилине чоң группаларга окутабыз. Баягы баланын сүйлөбөй атышат, бала чакабыз дегенден ушундай тилдер курстарын дагы киргизип койдук. Кыз балдарга хореография бар, уул балдарга самбо кружоктору бар. Анан улуттук тарбияга басым жасайбыз. Жакшы болуптур. Нарк населди үйрөтүү менен ушундай кружокторубуз бар. Жатакана бар, билим ошондой. Келиңиздер. Андай мындай эч нерсе берилбейт ата энеге. Өзүбүздүн прачечныйыбыз бар, баардыгы жуулат. Бир жумасында эки жолудан жуулат балдардыкы. Айына 10 000 сом. Айына 10 000 сом. Тамагы? Тамагы, үч маал тамагы менен, уктап тургандан кийин дагы плотный полдник берилет, ысык тамак берилет балага. Эртең мененки 8ден. Ата энелер баягы бизди күттүрбөй, акыры түртүп эле кирип кетишти да жанагы. Ооба. Эртең менен саат канчадан баштап? Эртең менен 8ден кечки саат 6га чейин. Ошону кичине узартып коюш керек да. Кечки саат, ооба. Ошого ылайыкташтырганбыз да, эгерде ата энеси саат 5те жумуштан чыгып келгичең 6 болот деп, ошого карашкан. Жок, эгер ата энелер менен макулдашып туруп, бир саат, ата энелер менен макулдашып туруп, до 19:00 деп туруп, эмес, ооба, Бишкекте ошондой да. Дежурный группаларды ачып койгонбуз. Ооба, Бишкекте ошондой, допустим, кышта саат 8ге чейин иштейт садикчи. Ата энелер өзү заявление жазат, саат 8ге чейин, 9га чейин деп, 9га чейин карап берет, доп соглашение түзүп, акчасын төлөп берет. Баардык неме оснащенный. Кечээ күнү бирөө айтты эле: «Бир Кожобековдо бар бул камера, бир сизде бар», — депчи. Ата энелердин суроолору боюнча, Кожобеков Кудайберди Капараличтин суроосу боюнча полный 32 камера коюлган. Эшиктен кирип келе жатканынан баштап ким кирип чыгат, баардыгында бар. Опасно экен да. Наоборот, таза дагы жабдылган, баардыгы сонун. Сонун, молодцы. Морозилкада кышкыга даярдык, уже толтуруп койдук. Молодцы. Өтө сонун. Иштейт баардыгы. Өтө сонун. Татамдан заказ кылдырып алдырып берди. Өтө сонун. Бирок бир минус жери, дубалды кете 1,5-2 метрге чейин кафель эметип коюш керек да. Сүртүп, арчып турган. Перспективада бул немебиз сыртка чыгат. Азыр сыртка өзүнчө салып атабыз. Столовойну. Ошон үчүн бул жер Убактылуу. Убактылуу болгон үчүн кичине неме турат. Азыр мына чыкканда көрөсүң, ар жагында атайын ошол ашкана салып атабыз. Бул бир тайпа болуп калат да, бир группа болуп, э? Ичинде баары нерсе. Бак кылып сал, ак кайыңдарды тигип, арчаларды тигип, Негизинен сонун кылып, буяктарда гүлдөрдү тигип, карачы, гүлдөр не хватает. Мектептин биология, химия предметтеринин лабораториясын кылсакпы деп атабыз жана окуучулар өсүмдүктөрдү өстүрүп, ушундай кыла турган, үстү жабык парник сыяктуу. Ал садикке дагы, немеге да керек болот. Гүл аз да, гүл көбүрөөк тигиш керек, ооба. Жака эктик. Мына бияка тиккиле. Мектептер азыр эки мектеп бар жанагы билим менен бул мектеп, экөөнүн тең результаттары аябай жакшы. Баягы олимпиадалар, башкалар эми тоже шаардын көрсөткүчтөрүндө. Олимпиадага окуучубуз өттү республика. Баягы как социальный проект, бирөөсү дагы накты немесичи Сиздики сактабайт. баардыгы по плану баратыптыр да. Буюрса, жакшы. Садик бар экен. Бар. Дошкольный бар экен, мектеп бар экен, университет бар. Колледж бар ортосунда. Баардыгы бар. 9дан кийинки колледж дагы бар. Колледж дагы бар. Иши кылып, садиктен баштап докторантурага чейин. Беризат көрүп берди. Кандай, ал боюнча рахмат. Мен бүгүн Сиз карабасаңыз болбойт анычы. Аз агайларга айтып отурдум эле. Бүгүн эле мен. Тиги министрлик менен байланыштым, уже процесс кетти дедим. Мына, жамааттын атынан сизге терең ыраазычылык билдирип коеюн, урматтуу кесиптештер. Азыр мына Жеңиш Шерматовичтин личный сунушу менен ошол строительный колледж, сельхозтехникум дегендер ушул университеттин базасына өтүп атат. Сонун болот. Ошон үчүн ушул кишиге жакшы рахмат сизге. Бул чоң ишенич, билесиздер да. Ооба, бул өткөндө айтпадым белем сизгечи, жана рейд учурунда көрүп калдым да, жазсам, «Ошский строительный техникум» деп турат. Анан акырын түзсөм, ушунчалык бардак, ушунчалык бесхозяйственность, карабай коюптур. Такылдасам, эч ким ачпады. Эртеси күнү келип, жок, ошол эле күнү саат 10дордо келсең, ачык экен. Анан агайын таап эмесем, мектепти, эменин, тиги колледждин ичине кирсең, эски парта, сынган парталар, стулдар. Карабайсың а десем, бизде каражат жок. Бир аудиториясын оңдоп бердим, бир аудиториясын оңдоп бердим. Анан ой келди сразу: муну агайга өткөрүп бериш керек экен, агай эле карайт депчи. Ооба. Рахмат чоң. Макул анда, жаңы конушуңуздар кут болсун, аман туруңуздар, рахмат чоң. Макул. Агай, болуптур, аман болуңуздар, рахмат чоң.